Это вы сотрудник ГКНБ. Вы должны знать закон. Чоң адам укуктары кандай болсо, ошондой эле кичинекей баланын укуктары бар да. Бул туура эмес да. Бул мамасы менен барам деп атат го. Бакыт туура эмес да бул. Бала деген атасынын минчиги эмес. Баланын ые бул дүйнөдө эч бир наристенин көзүнөн жаш акпасын дейли. Кичинекей баланы кыйналаңыз, Бакыт. Кыйналаңыз, Бакыт. Энеси менен кыздын колу эметип кетти да, ажырашып кетти да. Энеси менен көрсөтүп койбойсузбу да сиз? Ушул ГКНБшнике алыңар жетпейби? Ар бир мыйзамсыз иш-аракеттер бийликтин башындагыларга кедергисин тийгизбей койбойт. Ошодон коркчумун да, ата-энем дагы ошодон коркушчу. Ар бир наристени жашоого ата-эне алып келип, анын айланасын жакындары жана үй бүлөсү курчоого алат. Кичинекейинен айланасынан мээрим көрүп өскөн бала чоңойгондо дагы башкаларга мээрим чачып, жашоого бактылуу көз караштар менен караганды үйрөнөт. Бирок бирикем дүйнөдө өйдө ылдый тагдырлар болуп, бир үйдөн түтүн булаткан үй бүлөлөр эки ажырым жолго түшүп, ортодогу наристелерге дагы оор күндөр туш болгон учурлар бүгүнкү күндө сейрек кездешүүдө. Баланын ые бул дүйнөдө эч бир наристенин көзүнөн жаш акпасын дейли. Сиздер көрүп жаткан тасмада эки ажырым жолго түшкөн ата-эне баласын талашып, кичинекей кызымды 1,5 жылдан бери көрө элекмин деген апакеси бул видеону коомчулукка жайылтып, элден жардам суроодо. Мен балдар менен такыр байланыша албаймын. Мен бүт айтып атам го, ошол даже WhatsApp'тан жазамын жолдошума. Мага сүрөттөрүнү жөнөтүп коюңузчу, хотя бы мен ошол балдардын сүрөттөрүн көрүп, сагынычым таркалайын, көрүп турайын десем, мен жумуштамын дейт. Же болбосо мен бош эмесмин, мен ойноп жүргөн адам эмесмин дейт. Ал кечки жумушта болсо, балдарымды ким карайт? Аларга күндүзү садикте болушат. А кечинде ал жумушта болсо энеси алат, аларга өз энесиндей мээрим эч ким төгө албайт да. Ошого кыжалат болот. Мен жолдошума постоянно айтамын. Мага хотя бы 1-2 күнгө бериңиз, мен балдарымды кичине көрүп сагынычым таркатайын. Балдарга эне керек, ал сагынышат деймин. Бирок чынында да балдарым аябай сагынып, куса болушат экен да. Ал кандай колуңан эч нерсе келбейт. Мен 3 баланы тең мен алып аламын. Мен өз негизи үйдөгүлөр, кайненемдер, кайнежемдер баары юристтер да. Анан биздин ушул юристпиз, биз баардык закондорду билебиз. Керек болсо ушул 3-чү кызыңы деле алып коебуз деп ошентип айткан да. Мен ушул СМБде иштеймин. Мен агенттерим бар деп. Мен бир себептен дагы кете албайт болчумун. Ушул мен кетип калып же ошентип заявление жазсам, бир нерсе кылып коет же ошодон коркчумун да. Ата-энем дагы ошодон коркушчу. Бир нерсе кылып коет. Азыркы күндө чейин коркуп жүргөмүн да. Эми күч алып коркпой, эми эл жардам берет деп анан заявление жазып эми чыктым мен. Ал эми бул жарандык маселе мыйзамдуу чечилишин талап кылып жүргөн Зура Маратовнанын жактоочусу, кыздын апасы буга чейин дагы жолдошу тарабынан кордук көргөнүн жана анын жазган арызын укук коргоо кызматкерлери кабыл алганы менен эч кандай тергөө иштерин жүргүзбөгөндүгүн айтууда. Зура 6 жыл бою үй бүлөлүк зомбулукка кабылып келген күйөөсү тарабынан. Анан акыркы жолу 16 май 21-жылы күйөөсү дагы бир жолу сабаганынан, ур токмоктоп сабаганынан, ал жыңайлак, эч бир документте эч нерсеси жок. Эмчекте баласы менен үйдөн качып чыккан. Эртеси күнү эле укук коргоо органдарына кайрылат. Заявление жазып, бүт экспертизанын баары өткөрүлгөн. Арадан 3 айдан кийин эч бир мыйзамсыз, эч бир далили жок иш токтотулган. Андан кийин ал ишке Зура биздин уюмга, прецедент компаниясына, анан Голос Свободага кайрылгандан кийин биз ишти алып карасак, эч бир следственный мероприятие жүрбөптүр да.
Анан аябай таң калып, это что такое, да? Прокуратурага чейин, бүт жерге доо арызыбыз менен кайрылдык. Анан ошентип отуруп, ишти кайта улантылды, иш кайта улантылды. Улантылгандан кийин 5-6 ай бою иш аябай созулду да. Ал жактан следовательдер бир Зурага охранный ордерди жаза албай коюшту. Охранный, не то что охранный ордер, баланын документтерин, мага балага охранный ордер бергиле, анткени жолдош улам келип эле Зурага чалып, мындай коркутууларга да кабылды да. Анан кабылганынан биз охранный ордер сурадык. Охранный ордер да берилбеди. Ошентип отуруп биз ошол иш 6 ай бою созулду. Созулгандан кийин декабрь айында иш токтоп калды. Анткени в связи с истечением сроков давности, депчи. Ошол 6 ай бою ишти карап турсак, бир следственный мероприятие жасалбаптыр да. Даже допроско чакырып сурак алып койгочу ошо бакыттан деп следовательдерге кайрылдык. Бул жакта толтура биздин доо арыздарыбыз турат да, далил менен. Анан алар болсо биз повестка жөнөттүк, анан өзү келбей атсам эмне кылалык дейт. Анан сиздер эми даже эски президентти принудительный привод менен алып келип атасыңар. Ушул ГКНБшнике алыңар жетпейби деп айтып аттык. По факту семейного насилия, жанакы биз айтып атпайбызбы, тиги толтура мыйзамсыз иштерин көрдүк депчи. Эмеден укук коргоо органдарынын дагы милиция кызматкерлеринин. Ал иш боюнча биз, чтобы подтвердить их действия незаконными, необоснованными, то есть так, если смотреть, Туреев Бакыт, он просто избежал от ответственности. Возможно, даже этому помогли, поспособствовали сотрудники правоохранительного органа, да? Потому что почему дело так затягивалось? Почему в связи с истечением сроков давности дело прекращается, да? И поэтому мы обратились в Первомайский суд, чтобы привлечь к ответственности сотрудников именно правоохранительного органа, чтобы МВД признал свою вину. В этой связи суд, Первомайский суд, он признал их действия, бездействия незаконными. Мы смогли взыскать компенсацию в пользу Зуры 20 тысяч сомов. Алдыле аябай бизге аябай жакшы эме да, мындай стимул берди да. Өздөрүнүн ишин так аткарбагандыгы үчүн мамлекет төлөп берип атат. Зураны коргогон эмес мамлекет. Коомчулукка кеңири тарап кеткен видеодо окуя кандай орун алган жана кайсы жактан тартылган? Бул тууралуу кеп салганыбызда тасманы жактоочу Жаңыл Медетбекова өзү тартканын ачыктап, ошол күндөгү окуя тууралуу айтып берди. Жанакы интернетке тарап кеткен тасма боюнча айта турган болсок, ал республикалык центр психологияда тартылган. Ошо сот бизди экспертизага жөнөттү да. Ал экспертизадагы айта кетсек, бир ай сот негизи бир айга берген убакыт. Экспертиза болсо 2 ай созулуп туруп, анан эң аянда биз доо арыз менен кайрылгандан кийин анан 7 октябрга койду да. Ал кандай экспертиза эле? Кичинекей кызга, жанакы улуу кызына Раидага 6 жаштан баштап уже соттук экспертизага берсе болот да. Кызга, анан, чтобы пресекли тот момент, с кем хочет остаться ребенок, с кем желает остаться. Анан ошол тасма боюнча айта кетсек, кичинекей кыз Раида ал ар дайым
энесинин жанында жүрдү. Мама, мен бөбөгүмдүн жанына барам. Мама, сен менен кетейинчи деп. Алар көп видеого тартылган жок, эми ал кичине коридордо отурганбыз, ал нормальный эле ситуацияда болчу. Анан уже кетип баратканда Зура өзү Бакытка кайрылды. Жакшы сүйлөшүпчү. Бакыт хотя бы мага кечке чейин берип турчу, ушу кызды. Мен жанында болуп турсунчу, кичинекей бөбөгү менен ойноп турсунчу кичине. Десе Бакыт болбой, прям вы же видели, насильно. Мындай колу даже кыз өзү мындай эки кол мынтип энеси менен кыздын колу эметип кетти да, ажырашып кетти да. Анан такыр мүмкүнчүлүк болгон жок Бакыт менен сүйлөшкөнгө. Анан аргасынан видео тарттык да, ошол өзү мыйзамсыз иш кыймылын көрсөтөлүк депчи. Анан Бакыт туура эмес деп кечинде дагы сүйлөштүк. Силер видеону өчүргүлө, анан мен балдар менен жолугуштурам деп ушинтип айтты да. Анан ошол ойдон жолугуштурган жок. Анан Зура айтмакчы эме воскресенье күнү интернетке чыгарыптыр, когда он уже вообще да не стал показывать детей. Тыйындын эки тарабы болгондой эле ар бир окуянын күнгөй жана тескейи болот. Буга чейин биринчи тараптан айтылган сөздөрдүн канчалык чындыгы бар, же болбосо мындай кадамдарга баруунун дагы бир башка себептери барбы деген суроолор менен экинчи тарапка байланышып көрүп, тилекке каршы жооп алуу мүмкүн болгон жок. Алло, ассаламу алейкум, Бакыт мырза. Мен атым Кылычбек, Сокол медиа сайтынын журналисти болом да. Сокол медиа. Вызываемый абонент не отвечает. Вы можете отправить СМС или перезвонить позднее. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык ата-эне ажырашканда баланын укуктары кандай каралган жана баланын ата-энелери наристе үчүн канчалык ээлик кыла алышат? Бул тууралуу балдардын укугун коргоочу Назгүл Турдубекова кененирээк токтоло кетти. Атасы энесине 1,5 жылдан бери кызын баласын көрсөтпөйт деп биз маалымат алып атабыз. Бул түзмө-түз Кыргызстанда болгон бүткүл мыйзамдарды тебеленүү деп айтсак болот. Бул мыйзам бузулуп аткан билинип эле турат. Бул жерде атасы тарабынан туура эмес иш-аракеттер болду. Мындай баласына энесине көрсөтпөгөнү бул ушунчалык баланын укугу тебеленген деп айтсак болот. Себеби деген мындайда бала деген атасынын менчиги эмес. Бул укугу жок да, бүттү бала төрөлдүбү? Ал деген кадимкидей конституциянын мейли карайлыкпы, башка мыйзамдарды карайлыкпы да, анын кандай укуктары бар болсо, чоң адамдын укуктары кандай болсо, ошондой эле кичинекей баланын укуктары бар да. Анан бул кичинекей бала кичинекей деп туруп эле анан укугун чектеп койгон болбойт. Себеби деген конституцияда түзмө-түз жазылганда ар бир адамдын мындай укуктары, толук укуктары бар. Анан бала деген ата-эненин менчиги деп эч жерде жазылган эмес. Өкүнүчтүү болуп атат. Бүгүнкү күнү эмне үчүн ушу үй бүлөнү жана балдарды коргой турган бөлүмдүн өкүлдөрү ушу баланын укугун эне тарабынан мээрим алганга, ошо эне тараптан тарбия алганга эмне үчүн ошого укугун ишке ашырып бергенге иш-аракеттер көрсөтпөгөнү бул абдан өкүнүчтүү болуп атат. Андан тышкары генералдык прокуратура тарабынан дагы мындай реакция болуш керек. Себеби деген Кыргызстан бул укуктуу жана демократиялык өлкө болгондон кийин сөз түрүндө ар бир баланын укугу корголуш керек. Биринчиден ушу үй бүлөнүн чөйрөсүндө чоңойгондо тегме-тең энесинен дагы атасынан тарабынан да бирдей мээрим алганга, тарбия алганга анын укугу бар. Анан болгон өкмөт тараптан болгон бүт өкмөттүн өкүлдөрү ушул баланын бала укугун коргогонго салымын көрсөтүш керек. Мамлекетибизди түптөп жаткан анын ичиндеги кичинекей үй бүлөлөр бузулбасын. Наристелерибиздин көздөрүнөн жаш акпай, бактылуулуктун учкундары чачырап турган болсун. Ал эми коомчулукка кеңири жайылып кеткен бул окуяны
тиешелүү тараптар ким кандай кызматта болбосун мыйзамдуулугун карап өз көзөмөлдөрүнө алат деген үмүттөбүз. Анткени өлкөбүздүн ичиндеги болуп жаткан ар бир мыйзамсыз иш-аракеттер бийлик башындагыларга кедергисин тийгизбей койбойт.